Берем, берем. Мына бир документ бериш үчүн мына жерге келип, убакыт аркан менен өтүп берүүгө туура келип атат. Бул эми бүт чоңоюп кетип, ушинтип неме болуп калды. Ошол жерден жөө өткөнгө жол бар болчу. Кечээ эле чоңоюп кетип алып кетти, эчтеке даярдык жок болчу, машинелер биягы үстү калды, водительдер наркы үстү калды. Ушинтип эле каттай албай калдык, ошентип районго каттадык документ. Эй, суранганда бул бүт эле жеткен. Сооронбай Жээнбеков премьер министр болуп турганда кулаган бул неме көпүрө. Шайлоодон мурун болгон. Мына жаландын кесепетинин негизинде ошол адамдар өтүп аткан кичине жолубуз алынып калды, алып кетти. Анан бирок негизи баягы талап боюнча бул куруп жаткан компания өзүнүн талабы боюнча бизге бияка киши, адам өтпөш керек деп суранган. Бирок биз ошого карабастан баягы убакыт бергенбиз да. Жаландын кесепети сууда азыр ылдыйлаган сайын, буюрса, бияктан өзүнчө дамба курулуп чакан, ошонун негизинде бир жарым күн, бир күн ичинде мына артыңызда турган төрт балканы койсо эле, ошо менен буюрса биз мүмкүнчүлүк алабыз кишилер өткөнгө. Экинчиден болсо, ошол эле иштер бүткөндөн кийин жол ачылат, көпүрө ачылат и эл баягыдай, мурункудагыдай көйгөйдөн айрылабыз деген чоң үмүтүбүз бар.